Салам, достор! Көптөн бери кыргыз тилин үйрөнгүңүз келип, бирок кантип тез жана оңой үйрөнүүнүн жолун издеп жүрсөңүз, анда бул видео сиз үчүн. Бүгүн киришүү бөлүмү. Биздин каналга катталып, сабактарды күзөтүп барыңыз. Кыргыз тилин кантип үйрөнөм деген суроо баардыгыңыздардын жүрөгүңүздөрдө үйсө керек. Эми сиздер эмне үчүн үйрөнөм деп алдыңыздарга суроо коюңуздар. Суроого жооп тапкандан кийин максат коюңуздар. Максатты ишке ашыруу үчүн, албетте, план түзүш керек. Албетте, кыргыз тилин үйрөнүшүңөр керек, анткени ал силердин эне тилиңер. Эң жөнөкөй нерседен баштагыла. Социалдык тармактардан өзүңөргө дос тапкыла. Досуңар менен кыргызча баарлашкыла. Өзүңөрдүн сөздүк байлыгыңарды, запас, словарный запастарды кеңейткиле. Ар дайым эринбестен машыгып баргыла. Кыргызстан бул сенин мекениң. Демек, жогоруда айткандай эле, биз сөздүк байлыкка, оозеки баарлашууга басым жасашыбыз керек. Андан ары грамматика, фонетикага акырындык менен өтөбүз. Кыргызча ойлонууга үйрөнгүлө. Социалдык тармактарда кыргызча баарлашкыла. Ырахаттануу менен сүйлөшүп үйрөнгүлө. Эмесе силерге бүгүн биринчи тапшырма: өзүңөргө дос тапкыла. Досуңар менен кыргызча сүйлөшүп баштагыла. Силер менен Айнура Балдаказиева болду.